координационную группу оперативного реагирования поступило всего 48 жалоб. Эти жалобы разного рода, они не носят системный характер. До этого я останавливался, но, насколько понимаю, текущая ситуация вас беспокоит на настоящий момент видеоролики, которые на настоящий момент распространяются в средствах массовой информации, в социальных сетях, где двое сотрудников избирательных комиссий якобы там пропускают бюллетени. Это раз. И второе, мне тоже вот скинули видеоролик, где две женщины беседуют, и одна женщина говорит, что она получила 1000 сом и отдала свой голос за определенную партию. Относительно этих двух моментов я бы хотел дать разъяснение. По первому видеоролику я с абсолютной уверенностью могу сказать, что это было в тестовом режиме, это проверка вот этих автоматизированных считывающих устройств. Я абсолютно с уверенностью и ответственно заявляю, что никаких манипуляций, незаконных действий, как вброс бюллетеней за ту или иную партию, оно не может быть допущено, и это невозможно. По второму ролику, уважаемые кыргызстанцы, уважаемые журналисты, я бы попросил отнестись в правовом поле. У нас есть правоохранительные органы, которые правомочны давать правовую оценку действиям тех или иных лиц за совершение правонарушения. Мы не должны исключать, что это возможна и провокация со стороны определенных лиц по отношению к тем или иным партиям. Поэтому я призываю отнестись с пониманием и дать возможность правоохранительным органам, чтобы они разобрались, это что за женщины, кто они такие, может они знакомы, может какой-то интерес. Только после этого делать выводы. Потому что это серьезная кампания выборов в парламент, и я не исключаю возможность провокации на сегодняшний день. Спасибо. Если будут вопросы, я готов ответить. И мой коллега, тоже есть у него дополнительная информация по линии МВД. Урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү, бүгүнкү саатта Борбордук шайлоо комиссиясына болгону 48 кайрылуу келип түштү. Алардын мазмуну ар кандай, бул мындай системдүү эмес. Ошондуктан мен баардыгын мен кайталап турбайм. Анан эми сөзсүз түрдө бүгүнкү күндө биздин коомчулукту сиздерди мындай кызыктырып аткан 2 видеоролик мен да көрдүм. Бир видеороликте участкалык шайлоо комиссиянын кызматкерлери баягы аппаратка бюллетендерди салгандай бир сезим пайда болушу мүмкүн деген бир ой болду да. Экинчи видеоролик 2 аял сүйлөшүп атат. Эже бияка карасаңыз, келсеңиз, кайсы партияга бердиңиз, канча акча алдыңыз деп суроо берип атса, ал эжебиз жооп берип атат. Бир партияга бердим, акча алдым депчи. Ушул боюнча мен сиздердин көңүлүңүздөрдү бир нерсеге бургум келет. Биринчиден мен мына жоопту сиздерге айтамын. Эч кандай фальсификация болууга биз Борбордук шайлоо комиссиясы, укук коргоо органдары, өкмөт, тиешелүү мамлекеттик органдар жол берилбейт. Ал тестовый режимде текшерүү максатында ошондой иш-аракеттер болгон. Экинчи видеоролик боюнча баягы 2 аялдын ортодо болгон сөзү, баягы бир партияга мен добуш бердим, акча алдым деген, ага мындай түшүнүктүү сезим менен бир көңүл бурсак, себеби бизде атайын укук коргоо органдары бар. Алар бүгүн эле Кудай бурса тактай, ал аялдар кийим, алар ортосунда мамиле барбы, жокпу? Ошону менен биргеликте провокация болушу мүмкүн. Себеби бүгүн мындай жооптуу күн, чоң күрөш, партиялар ушу депутаттык мандаттарга мындай
анда аттанып турган мезгили. Ошондо дагы кандайдыр бир кызыктар адамдар болушу мүмкүн. Кээ партияны мындай жаман жагынан көрсөтүү максатында. Ошон үчүн иликтөө иштери азыр уже башталды, жүрүп атат. Ички иштер министрлиги тарабынан ошонун жыйынтыгын күтүп туруп, анан кийин бир чекит коюп, бир жыйынтыкка келсек деген ойду айткым келет. Рахмат. Урматтуу жалпы камалуу каражаттардын өкүлдөрү, урматтуу эле көрүүчүлөр, бүгүн саат 14:00 карата кылмыштар жана жоруктар бирдиктүү реестрине жалпы 3 факты катталды. Анын ичинде бир фактысы буга чейин сиздерге айтып кеткендей Бишкек шаарында катталган, майда бешбаштык боюнча. Жана андан тышкары 2 факт катталды, бул Жалал Абад областында катталды, маалымат боюнча. Аталган фактылар алкагында ички иштер органдары тарабынан тиешелүү ыкчам аракеттер жүрүп жатат азыктык малда. Абал туруктуу. Кыскача ошол. Бердеми добуш сатуу фактысы отат, жана шайлоого тоскоолдук кылуу 2 факты менен Жалал Абад областына катталып атат. Кыскача ошол. Аларга азыр териштирүү ыкчам аракеттер жүрүп жатат. Мыйзам чегинде чара көрөбүз. Буга чейин дагы маалымат болсо, толуктап кийинки немеде айтып берем. Бишкек это что именно? По факту Бишкеке вот Бишкеке, да, один факт есть. Да. Вот конкретно. Бишкекте дагы бир факты буга чейин айттым. Эми бул жорук боюнча катталды, майда бейбаштык деп, мелкое хулиганство. Бишкекте катталды буга чейин. 12-ге чейин маалымат бергенбиз. Андан кийин азыр Жалал Абадтан 2 факт болот. Чогуу 3 факт болду. Kestirsen sıralar var mı da? Коллеги. Есть вопросы? Аты-жөнүн айтып, таныштырып коюп сөйлесеңиз. Залесова, я хотела уточнить, мелкое хулиганство в Бишкеке, в Жалал Абаде, какой подступа зарегистрирован? Да. А? Да, в Жалал Абаде подкуп. А административный ресурс применения? Пока ведется доследственная проверка. Дополнительно вам скажем информацию. Нет, пока не могу. Дополнительно вам скажем. Жалабадская область, да? Да, Жалабадская область, да. Еще вопрос. Те нарушения, которые регистрируются в СМИ, они попадают в КГО, такой вопрос, и рассматривают ли их КГО, потому что на лето многих средствах массовой информации фиксируется гораздо больше нарушений. Действительно, все факты, которые появляются в социальных сетях, в средствах массовой информации, у нас сейчас серьезная группа работает, сотрудники Генеральной прокуратуры, МВД, наши сотрудники координационной группы оперативного реагирования. На каждый факт реагирование идет. В данном случае по тем правонарушениям, которые имеют место быть, мы немедленно направляем МВД. Там сразу же регистрируется в едином реестре преступлений и проступков. И сегодня же будет по ним принято решение. А по реестру можно читать, что На настоящий момент координационная группа оперативного реагирования ЦИК поступило всего 48 жалоб. Нет, я поняла. Рассмотрели. То есть всего 48, а дополнительно сколько вы рассматриваете? То есть либо СМИ должны также их отправлять к вам в КГО, или сами отсматриваете? Можете отправлять и сами отслеживаем, сами анализируем, сами тоже смотрим. Вот, дополнительно отслеживаем. Сколько у вас есть какая-то цифра? Ну вот на 40 минут назад, на 11:20, я говорю 48. Но это ежеминутно, ежечасно поступает. И к 4 часам, я думаю, что эта цифра она будет больше.